ayal bala çakabız menен kичине oturup сүйлөшүp жанакы болгон акыбалды унутуп калабыз dedi. Дайыма ошондой жүргөнүңөрдө силердин баскан жолуңарда жана үйүңөрдүн ичинде периштелер тизилип алып силер менен учурашмак dedi. Орукчан мусулмандагы жер бетиндеги бардык күчтүү имансыздардан Аллахтын астында абзел. Бирөөдүн кызын уулуна сурап барса эч ким кайтарбайт. Бул ошондой даражалуу адам. Уулуна бирөөдүн кызын сурап барса да бирөө бербейт. Ошондой адам. Bismillahirrahmanirrahim. Hazret Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu'nun nasihatlari ötüp жатtık elek. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إن للقلوب شهوة وإقبالا وإن للقلوب فترة وإدبارا فاغتنموها عند شهوتها وإقبالها ودعوها عند فترتها وإدبارها. Hazreti Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aytты, адам баласынын акыбалы ар түрдүү болуп турат. Кейде жүрөгү өтө көп жакшылык кылууну каалап, өтө көп ибадат кылууну каалап калат. Ошол учурду ганимет белгиле dedi. Ал эми кээ бир учурда жүрөк эч нерсе кылгысы келбей калат. Ал учурда жүрөктү өз абалына калтыргыла dedi. Адам бирдей болбойт эч качан. Кейде баян угуп жазба көтөрүлөт. Эртең орозо кармайын деген ой пайда болот. Же бир муктаж адамды көрсө жакшылык кылайын деп. Ошол учурларда көп жасап алыш керек dedi. Ал эми кээ бир учурлар болот, бир себептерден улам адам кыжалат болот. Мурда кылганчалык жакшылык кыла албай калат, же тахажжудка тура албай калат, же нафил орозолор кармагысы келбей калат. Андай учурда жүрөктү өз абалына калтыргыла dedi. Мааниси адам өзүн өзү жеп салбаш керек да. Сахабалар дагы Ханзала радиаллаху анху үйүнөн чыгып, Ханзала мунафык болду деп үйүнөн чыгып баратса, Hazreti Abu Bakr radiyallahu anhu жолугуп калды. Ne oldu degende, aytты мен ойлоп көрдүм. Биз Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанында болгондо, сөздөрүн укканда канчалык акыретке болгон кызыгуубуз көбөйүп, башкача жүрөктөрүбүз жумшак болуп, башкача болуп калабыз. Бирок үйгө келгенде аял бала чакабыз менен кичине отуруп, сүйлөшүп, жанакы болгон акыбалды унутуп калабыз dedi. Ошого мен коркуп жатам, биз эки жүздүү эмеспизби дегенде, Hazreti Abu Bakr radiyallahu anhu aytты, андай учур менде да болот dedi. Жүрө экөөбүз барып сурайлы dedi. Экөөсү барып сураганда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты, эгер менин жанымда болгонуңарда жүрөк акыбалыңар кандай болгон болсо, дайыма ошондой жүргөнүңөрдө силердин баскан жолуңарда жана үйүңөрдүн ичинде периштелер тизилип алып силер менен учурашмак dedi. Бирок кээде dedi. Адам өзгөрүлүп турат акыбалычы. Ошого кээде кызыгуу болуп, жазба болгондо пайдаланып алыш керек. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu'nun жанына bir айылдын аттуу баштуу адамдары келди. Мусулман эмес эле. Өтө денелери чоң, моюндары жоон. Элдер көрүп таң калышты. Күчтүү, чоң адамдар экен. Hazret Abdullah radiyallahu anhu айтты, силер кээ бир капырларды көрөсүңөр, денелери аябай чоң, ден соолуктары мыкты, бирок алардын жүрөктөрү өтө оорукчан dedi. Кээ бир мусулмандарды көрөсүңөр, жүрөктөрү таптаза алардын dedi. Бирок денелери оорукчан. Аллах ант ичемин, эгер силердин жүрөгүңөр оорукчан болуп, денеңер канчалык күчтүү болсо дагы,
Allah'tın aslında taştandıda жүрgөн kurtçalık darajаңар bolboyt dedi. Жүрөгү орукчан дегени кимдин жүрөгүндө иман жок болсо жүрөгү орукчан болот. İman болгон адамдын албетте денеси күчтүү болсо нур үстүнө нур болот. Андан жакшы болот. Бүгүнкү күндө көптөгөн адамдар өзүнүн денесине көп мейнет жасашат. Денебизге мейнет жасап, машыгып, бул жаман нерсе эмес бул. Бул жакшы нерсе. Ошону менен биргеликте руханий дагы күчтүү болууга аракет жасаш керек да. Жисмани дене күчтүү, руханий рух күчтүү. Эгер дене эле күчтүү болсо, рух алсыз болсо, анда алсыз рух бул күчтүү денени жакшылыкка сүйрөп алып бара албайт да. Себеби күчү жетпейт да. Алы жетпейт. Дененин оорусунан жүрөктүн оорусу коркунучтуураак. Көрө албастык бул бир оору. Бул жүрөктө болот. Душман тутуу, шайтандан башканы душман тутуу бир оору. Бул жүрөктө болот. Дүйнөгө болгон мухаббат, дүйнөлө дүйнө деген бир оору болот бул. Дүйнөкордук деген. Ошол оорулардан инсан кутулуу үчүн кандай эле денени күчтүү кылуу үчүн мейнет кылабыз, ошондой эле рухту дагы күчтүү кылуу үчүн мейнет кылыш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: темирди сууга таштап койсоңуз дат баскандай, жүрөктөрдү дагы дат басат деди. Сахабалар Аллах баарынан разы болсун, дароо сурап калышты. Аллахтын элчиси ошол дат баскан жүрөктөрдү кантип тазаласа болот дегенде, тазалоо үчүн эки амал айтты, эки нерсе. Касрату зикрил маути ва тилаватил Кур'ан. Өлүмдү көп эстөө жана Кур'ан окуу менен жүрөк тазаланат dedi. Өлүмдү эстөө дегени өлүм деп эстебейбиз. Балким мүмкүнчүлүк болсо мөрзөгө барып, кабырстанга барып, жакындарыбыз болсо ошолордун жанында Кур'ан окуп багыштап, бир аз убакыт отуруп, бир кезде ушулар дагы дүйнөдө тирүү жүрөт эле, бүгүн жатат бул жерде. Бир күн келет, мен дагы ушул жака келемин деп өлүмдү эстөө. Макул кабырстанга мөрзөгө барбаса дагы үйүндө эле жатып алып туруп эстөө. Акыр бир кез келет. Ооруппу, же жашым бир жерге жетиппи, мен кайтыш болом, өлөм. Жакындарым баары чогулуп келишет. Мени жуунтуруп, кепиндеп, жаназаны окуп, алып барып жерге тапшырып беришет деген ойду ойлогон адамдын жүрөгү таза болот. Себеби андай адам күнөө кылгысы келбей калат. Күндө өлүмдү эстеген адам бирөөдүн көңүлүн ооруткусу келбей калат. Арам жегиси келбей калат. Бирөөдүн акысына кызыкпайт. Себеби жүрөк тазала баштайт. Экинчиси ыйык Куранды окуу. Же өзү окуу, же бир адам окуп жатканын кулак төшөп угуу. Кээ бирөөлөр андай шарт болбогондуктан телефондон, телевизордон Куран угат. Жакшысы өзү окугандык, же бир окуган адамдын Куранына кулак төшөп уккандык. Ошону менен жүрөк тазаланат. Демек, бул хадистен, бул окуядан биз эмнени билебиз? Бир алсыз, орукчан мусулмандагы жер бетиндеги бардык күчтүү имансыздардан Аллахтын астында абзел. Аллахтын астында даражасы бийигирээк. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир сахабалар менен турганда бирөө өтүп калды. Жолдон өтүп баратса, сурады, бул ким дегенде айтты, бул өтө даражалуу адам.
Сүйлөсө бүт эл угат. Bir nerse surasa el жасайт. Бирөөдүн кызын уулуна сурап барса эч ким кайтарбайт. Бул ошондой даражалуу адам деп. Бирок имансыз. Бир аз убакыттан соң bir жөнөкөй адам өтүп баратканда сурады. Бул ким дегенде айтты, бул баланча. Сүйлөсө эч ким укпайт деп. Бирөөдөн bir нерсе сураса эч ким бербейт. Уулуна бирөөдүн кызын сурап барса да бирөө бербейт. Ошондой адам. Бирок момун dedi. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошондо айтты, биринчи адамдан дүйнө толуп турса дагы, экинчи адам ошонун баарынан Аллахтын астында афзел dedi. Аллахтын астында bir имандуу адамдын даражасы ошончолук бийик. Ошондуктан эч качан мусулманга капырды мисал кылбаш керек. Мусулманга капырды, немистердей болбойсуңарбы дебеш керек. Мусулмандай болбойсуңар деш керек.